саламатсыздарбы сиздин канал ті жаңалықтар маалымат қызматы студияда алтынбек бедилов Бүгін Атамекен фракциясының фракциясынын жетекчиси Текебаевтың текебаевдин тергөө учурундагы баш қорға чарасы 1 май райондық сотында қаралады. айрым маалыматтар бойынша прокуратура Текебаевты эки айға камоону сурашы мүмкүн эске салсак ата мекен фракциясынын лидери текебаев 26 алтынчы түні түркиядан келгенде манас аэропортында қармалып, укмк тарабынан 48 саатқа қама қалынған. Бұға россиялық леонид маевский деген ишкердин мегаком компаниясын башқару мүмкүнчүлүгү үшін 2010 жылы текебаевге 1 миллион доллары берген дегені негіз болған. Бұл бойынша депутатқа коррупция жана алдамшылық бірінелер бойынша қылмыш іше қозғолды. жогорку кеңеште кезексиз отурумга чогулуу маселеси азырынча чечиле элек белгилей кетсек ата мекен фракциясынын лидери өмүрбек текебаевдин камакка алынышына байланыштуу жогорку кеңеште кезексиз жыйын өткөрүү демилгеси көтөрүлгөн бүгүн эртең менен беш фракциянын лидери жана ата мекенден алмамбет шыкмаматов төрага чыныбай турсунбековдун кабинетине чогулушкан жыйын ортолоп калганда аларга улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы абдиле сегизбаев да келип кошулду эки саатка созулган сүйлөшүүдөн кийин лидерлер бир пикирге келе албай бир сааттык тыныгуудан кийин чогула турган болушкан бирок кийинки чогулуш белгиленген мөөнөттө болгон жок мыйзам боюнча жогорку кеңештин кезексиз жыйынын депутаттардын сунушу түшкөндө төраганын чечими менен же болбосо президенттин жарлыгы менен чакырылат азыркы учурда бишкектин ала тоо аянтында өмүрбек Текебаевтың тарапташтары тынчтык митингин өткөрүп жатышат анда чогулгандар ата мекен фракциясынын лидерин камактан бошотууну талап кылышууда катышуучулар бул нааразычылык акциясы мөөнөтсүз болоорун жана алар текебаев камактан чыкканга чейин ала тоо аянтында тураарын билдиришүүдө чындык мыйзам чегинде гана аныкталышы зарыл өмүрбек текебаевге байланыштуу кылмыш иши боюнча жогорку кеңештеги республика ата журт фракциясынан жетекчиси өмүрбек бабанов билдирүү жасады анда фракция лидери бардык тараптарды укук талаасынын алкагында гана аракеттенүүгө чакырып өттү Текебаевке карата айып ачык угузулгандыктан укук коргоо органдары аны суракка алышы керек деп ойлойм бирок күнөө коюудан мурда алар ар бир факты боюнча кылдаат иликтөө жүргүзүүлөрү зарыл ал эми текебаевди аэропорттон камакка алуу ашыкча болуп калды деп эсептейм менимче ал өзүнө тагылып жаткан баардык айыптоолорду жакшы түшүнүп тергөө менен кызматташууга даяр дал ошондуктан ал чет өлкөдө калбай кыргызстанга учуп келди баардык тараптарды укук талаасынын алкагында гана аракеттенүүгө чакырам чындык мыйзам чегинде гана орнотулуп зарыл бүгүн президент алмазбек атамбаев мекен шейиттери айкөл ала тоо эртеги жана апрель байрагы коомдук уюмдарынын өкүлдөрүнүн өтүнүчү менен аларды кабыл алып жолугушууда өлкөдөгү азыркы абал жана апрель элдик революциясынын жети жылдыгына байланыштуу иш чараларды өткөрүү маселелери талкууланды жолугушууда апрель революциясында курман болгондордун туугандары жана жаракат алган жарандар айрым саясатчылар кылган кылмыш үчүн жоопкерчилик тартуудан качууга аракеттенип жатканын айыпташты Коррупцияға жана мародерлукка белчесинен малынғандар, апрель революциясынын баатырларынын жарқын эрлесине көлөкө түшіріп гана чектелбестен өздөрүнүн уурулугу жана парақорлығы үшін жооп бере тұрған убак келгенде батырлардың ыйык атыны жамына қалғысы келгеніне өзгөчө нааразычылык билдиришти өз кезегинде алмазбек атамбаев көп жағынан коомдук уюмдардын өкілдерінің пикирлерине кошула тұрғандығын белгілеп бирок аларды мыйзамдуулукка чакырды укук коргоо органдары ийне жибине чейин териштирип мыйзам бузгандарды жоопкерчиликке тартат деп ишенем деди атамбаев апрель окуясы боюнча айыпталуучуларга мунапыс берип жазасын жеңилдеткен делген судья нурлан ашымбеков элүү миң доллар пара алган деп айыпталууда башкы прокуратура аскер сотунун мурдагы төрагасына карата опузалап акча талап кылуу жана пара алуу беренелери боюнча кылмыш иш козгоду маалыматка ылайык өткөн жылы башкы көзөмөл органына эки жаран кайрылып аскер соту нурлан ашымбеков ишти алардын пайдасына чечүү үчүн элүү миң доллар талап кылганын билдиришкен буга байланыштуу иш козголуп материал аскер прокуратурасына өткөрүлгөн кийинчерээк ашимбеков кармалып бирок бишкектин 1 май райондук сотунун чечими менен ал үй камагына чыгарылган 2017 жылдын 19 февралында бишкек шаарынын 1 май райондук сотуна судьяны камакка алуу боюнча өтүнүч келтирилип ага карата үй камагына алуу баш коргоо чарасы колдонулган ал эми эки миң он жетинчи жылдын жыйырма биринчи февралында аскер прокуратурасы тарабынан бишкек шаардык сотуна кассациялык сунуш келтирилген азыркы учурда аталган кассациялык сунуш кароо учурунда ыр бий менен коштолгон майрам байыртадан славян элдери майрамдап келген масленница майрамы бул ирэет бишкектин кара жыгач багында белгиленди иш чара ар кандай көңүл ачуучу оюн зооктор эр азаматтар үчүн сынактар менен коштолду жаз майрамынын эң кызыгы зоот кийимчен айымдын эркектерден кем калбай салгылашканы жана үйлөнүү үлпөт тоюн дал ушул майрам үстүндө өткөргөн жаш жубайлар болушту жаз майрамы туурасында кийинки сюжет байыртадан славян эли майрамдап келген масленица кара жыгач багында белгиленди ага шаар тургундары үй бүлөлөрү менен келишти катышуучулардын айтымында кышты шаңдуу узатса жаз жылуу болот андыктан бул майрамга чогулгандардын баардыгы элдик обондорду созуп бийлеп жатышты масленница майрамында баатырларча кийинип колуна қылыч кармагандардын оюн зоок көрсөтүүсү салтка айланган бул жоокер кийимдеринин салмагы эле он беш жыйырма килограммды түзөт мындай баатырлардын катарынан айымдарды дағы кездештирүүгө болот доспех делается под бойца бул зоот кийимдер ар бир жоокердин өзүнө жараша жасалат эгер анын салмагы аз дене түзүлүшү кичирээк болсо анда баатыр кийиминин салмагы жеңилирээк болот меники жол менен 15 беш килограммды түзөт мындай караганда кыймыл турумга оор көрүнгөнү менен машыгуу учурунда салмактуу экендиги байкалбайт бул майрамга михаил жана людмиланын үйлөнүү үлпөтү туш келген нике каттоо жайынан алар дароо кара жыгач багына келишип жылуу куттуктоолорду кабыл алышты у нас есть большой пример этому жаш жубайлардын күні күнү бүгүнкү датага туш келсе жакшылыктан жышаан берет Аға мисал айтып кетсем менин жубайымдын чоң атасы менен чоң энеси ушул күнү үйлөнүшкөн алардын жашоосу майдай жумшак жана жеңіл өткөн біз дагы алардай жашоо сүрүүгө умтулабыз кышты узатуу майрамынын негизги бөлүгү шамдагай жана күчтүү мырзалар үчүн каралган сынак болду анда таймаштын катышуучулары узундугу 4 метрди тіреген қарағайдың башына чыгуусу зарыл эреже катаал болгондуктан ал баардык эле катышуучулардын колунан келе бербейт екен. қарағайдың башына жеткен жеңүүчү аталып байгеге ээ болот негизинен масленица майрамында ар бир катышуучусунун көңүлүнө жараша эс алуулар табылат айрымдары жарманке кыдырса кээ бири кылычтар менен күч сынашып жатышты мы о ә биз масленица майрамын эсте калаарлык деңгээлде өтүшү үчүн катуу даярдык көрдүк кышты узатуу майрамында эл эс алып жазды тосуп алдык славян элинде масленица майрамы жылдан жылга кызуу белгиленип келет анда чогулгандар аба ырайынын ысык суугуна карабай ыр бий менен күн батканга чейин көңүл бул жылы майрам алдында жааган кар баардыгын кубандырып айрыкча жаш балдар бири бирине кару уруп ойношуп кардан аяз ата аяз кыз жасап жатышты кайыр жайлообекова анастасия соболева владимир кулбалдиев нтс мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз саламатта туруңуздар